Коронавирус деген мына балекет канча адамдарга жукту. Эми ажал жеткен айрым мекендештерибиз өтүп кетти, жараткан рахмат кылсын. Бирок көпчүлүк айыгып келип атат да. Бир эки жумада айыгып атат. Демек бул оорунун деле дабасы бар экен. Кээде грипп болосун, кээде бир башка. Эми адам болгондон кийин ден соолугу чыңылткан эч ким жок. Адам оорну жаман көрөт, адам карылыкты жаман көрөт, адам өлүмдү жаман көрөт, адам кедейликти жаман көрөт. Бирок каалайсың, каалабайсың, бул дүйнөдө бардыгы бар. Хандын үйүндө да туз кемтир деп коет. Хан да муктаж болот. Бул бир. Экинчиден оорубаган бир да адам жок. Оорубаган ким болгон? Фараон болгон, фараон болгон. Ошон үчүн ал текебер болуп мен кудаймын дегенге чейин барганда, оорунун деле мындай руханий балким пайдалары бардыр, бирок баарыбызга кудай ден соолук берсин, ооруга жеткизбей эле ыйманыбызды табалы. Анан карылыкты эч ким каалабайт, бирок ошол эле мезгилде эч ким өлгүсү келбейт да, таң калыштуу. Өлгүсү келген адам карыйт да. Анан өлүм да башта бар нерсе. Ошон үчүн булардын эми дабасы бар экен да, мына оорунун деле дабасы бар экен. Бирок мына руханий оорунун дабасын табыш аябай кыйын болуп атат да. Руханий оорунун дабасы эле ушул жараткандан коркуу, барга шүгүр келтирүү, бирөөнүн байлыгына, бирөөнүн ийгилигине көз арткылоо. Бир адам болгон экен. Ушунчалык баягы өзүнүн кошунасын мындай көрө албастык кылат экен, иштарды кылат экен. Кошунасы аны менен иши деле жок. Өзүнүн максаты бар, аракетчил, эмгекчил, аброю бар, ызаты бар дегендей. Ошондо бирөө айтат экен да, мен сен каалаган нерсени берем, бирок бир шарт менен. Сага бергенден эки эсе көбүрөөк сени кошунага берем десе, анда менин бир көзүм тоюп коюңуз деген экен да. Көрдүңүзбү, бул көрө албастык, ичитардык, хейтерлик ошо калып бара турган нерсе. Сен бирөөнү балким жаман көрүп атасың, ичитарды кылып атасың, ага кек сактап жүрөсүң, ал сенин жаман көргөнүң менен иши жок. Жыргап ысык көлүн жегинде эс алып атат да. Ким кыйналды? Өзүң кыйналдың. Колуңда бир 50 грамм нерсени бир күн көтөрүп жүрүш аябай кыйын нерсе. Бирок жүрөгүңдө жек көрүнү көтөрүп жүрүш, арам нерсени көтөрүп жүрүш, жаман ойду, жаман сананы көтөрүп жүрүш эң чоң оору ушул да. Бул өзүңүн ден соолугуңа зыян, өмүрүңө зыян, маанайыңа зыян, аброюңа зыян, бала чака тегиңе зыян. Ошон үчүн ким эгерде хейтерлик кылса, ал өзүнө эле зыян кылып атат. Мен бир семинарда балдарга айттым эле. Бүт дүйнөдөгү жакшылыктын баардыгын бир убакта сеники болушун каалайсыңбы? Каалайбыз дейт. Анда ким ийгиликке жетсе сен ошого кубана бер. Турдакын сонун ыр чыгарыптыр. Азамат, мен ушунчалык кубандым. Айтматовдун чыгармасына кубан, жаңы чыгып жаткан жаштар чыгармаларына кубан. Бирөө бизнес баштап ийгиликке жетип атат, ага кубан. Бир досуң олимпиададан биринчини алып келди, буга кубан. Ошонун баардыгы сенин жакшылыгыңдай болуп кете берет да. Эгерде сен ошол жакшылыктарга ичиң тарыса, жаман ойлосоң, анда анын уусу, анын кесепети өзүңө, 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 башка эч кимге эмес. Ошон үчүн ким жамандык кылса да өзүнө, жакшылык кылса да өзүнө, өйдө карап түкүрсө кайра түшөт көзүңө деген ошол болот.